Туугандар, ассаламу алейкум. 19 февраль болуп калды, туугандар, бүгүн. Жалал Абадтамын. Жалал Абадтын Октябрьскийсинде, туугандар, Октябрьскийдин центринде ушул эки ат бар экен, туугандар. Экинчи атты кыскача эле кылып жетелеп эле көрсөтөбүз. Экинчи ат үйүрдүн аты экен. Биринчи ат ушул тор ат экен. Ушу палбан досум көрсөтүп берет эми, а? Досум, салам алейкум. Тынчсыңбы? Иштер жакшы болуп атабы? Досумда бир жакшы аттар бар эле менин. Алар кетип калыптыр. Бул деле жакшы ат экен бир. Бир ушу аттан баштай берели да. Бисмилла деп нары бери бастыра берчи, досум. Кана. Палуан өзү ат салат. Кана, кайтарып койчу, болду. Ушинтип өзүнүн басымы ушу экен да, секирип турат экен да. Секирип, секирип ойноктоп басат экен да ушинтип мына. Баскан турган ушул, туугандар. Кайта бер, кайта бер. Оған атты айттым. Аттын жашын, башкасын. Ат жазгы эки асы. Эки асы болот. Ооба, үйүргө жүргөн эмес. Кичине улагы бар. Улагына гарантия берем, любой жерге алып барып чаап көрүп ала беришет. Бул атты чоң жыйындарга жарап атат деп айтып калдың го. Чоң жыйындарга өткөндө ошо кочевниктерге алып барып салдым. Ажаканикин да салып көрдүм. Базар коргондо чоң жыйын да. Жетишинче, ооба, любой жерге барат. Барат. Малынын жетишинче. Ат жакшы. Аттын бою канча чыгат? Бою орто бойлуу. Үстүндө? Ооба, 1.55тин үстүндө ат. 1.60ка чейин. Ооба. Ушу чамада, туугандар. Бул Таза кандуу кыргыз аты, өзүбүздүн карабай. Кыргыз жылкысы таза. Ооба. Жаныбар. Мына ата тегин деле түнө кылбадык. Биз алганбыз өзүбүз, ушул жерде үкелер менен эле алгам. Ал дагы Түгүшердики өзү? Архангелден алып келген экен. Архангелден алып, аттын ушу жыйындары жакшы экен. Өткөндө алып барып салып көрүп, эки үч улакка салып көрдүм. Торпок улакка эле салып көрдүм. Жаны сал сагыраак болгону менен ушу. Бирок жарайт. Жарайт. Мунун жетишинче жарайт азыр. Ар кандай топко жарап турган чак экен да азыр, э? Ошондой. Жакшы. Ажаканикинде эми өзүңө деле, өзүң деле Ооба. айтып койсоң болот ошо. Ошондой. Сага бир дуба кол көтөрүп неме кылдым го. Ооба. Алмаз, көрүп кой муну атты деп. Ооба, аерде ат көрүнбөй калды аердечи, аттын көбүнөчү. Өзүн, палбандын өзүн көрдүм эле. Бир нары бери буруп койчу. Поворотторун көрсөтүп койчу. Мына сынчылар атты көрүлө сындай, туугандар. Кулагына гарантия экен. Ар кандай жыйынга барып турат экен. Аттын күлүктүгү кандай? Күлүк элеби? Ат күлүк, ат күлүк, күлүк ат. Бир нарак барып бери кое берип койчу, кана. Аттын кары дагы ток экен, туугандар. 1.55тен 60ка чейинки бою менен эки асы. Ден башын көрсөтөйүн, туугандар. Туяктарын бир көрсөтүп коеюн. Туяктары баары таза. Тизелери баары таптаза, туугандар. Нары нары бастырып койчу. Чатаган көрөлүчү. Ушинтип бийлеп турат экен да бул. Баасын айтайлы эми, аттын баасын. Баасын сурайлы канча. Аттын ичкен жегени жакшы болосуң. Аттын ичкен жегенине ушу тобуна гарантия берем. Болду. Алып барып чаап деле көрсө боло берет. Мен алып барып деле бере берем. Болду. Аттын баасын 200 000 деп атам. 200 000. Кеми бар, ооба. Кемин сүйлөшөсүңөр, э? Кемин сүйлөшөбүз. Ошондой, туугандар. Жакшы ат. Ошол экинчи эки атка бир номерге кайрыла береби? Ооба. Бир номерге кайрыла берет, э? Ооба, эки атка тең бир номер. 200 000 кеми бар экен, туугандар. Эми кемин сүйлөшөсүздөр. Ар кандай жыйынга алып барып берем дейт да, салып көрө берсин дейт. Өзүбүздүн баягындай кайтпай турган аттардан экен да бул, э? Ооба, ошондой аттар бар. А, жакшы. Бозу жакшы элеби, элпек элеби? Бозу булак ачкандан кийин токтотуш сал жанагындайраак озун адамды булкуп булкуп тарта берет. Бирок мындай улакты таштагандан кийин озу жеңил эле болуп калат. Жалгыз түшкөн болсо улак. Мындай баш бербей жанагынтип чуркайт бирок. А, жакшы. Айтып коюш керек. Ушундай. Ооба, тартып. Ушинтип. Тартып кете берет могу. Үстүндөгү балбандын деп билегиндеги күчүн байкап турат экен да оозу менен, а. Ооба. Болду, экинчи ат баштайлы, туугандар, бизде. Ушундай бирге чалып сурай бересиздер биринчи тор атты.